Колдоп койдор көчөт. Биз менен жолго чык, жолго сыйкырдуу. Жүрү деп шамал, шашылма, кереметтүү жолго чакырат. Тартындан болуп, акылга толуп, улам жаңы сырлар ачылат. Кандайсыңар, балдар? Саламатсыңарбы, достор? Балдар, конокко барган жагабы силерге? Конокко барган мага аябай жагат. А мен конокко барганды баарынан жакшы көрөм. Кимикине конокко барсак анда? Кокустан бирөөлөр бизди конокко чакырып калсачы, э? Балдар, карагылачы, кабар куш келатат. Кабар куш деген кат алып келет да. Ушул жакта белеңер? Араң таппадымбы силерди? Эмне болду? Силерге кат келди. Ура! Бизге кат келиптир. Азыр берем, мына. Чоң рахмат. Жакшы калгыла. Балдар, көрдүңөрбү, бизге кат келди. Кимдин экен уяк? Чогуу ачпайлыбы катты? Омей, асыл чоң энеден келген кат турбайбы? Чоң эне конокко чакырып атыптыр да бизди. Бизге деп атайын мен аябай жакшы көргөн пирожкине бышырыптыр да. Ай, сонун болгон турбайбы? Ушинтип чоң эненикине конокко бара турган болдук да. Анда жолго чыгалы. Кое турактан, такайды кошуп ала кетели да, унутуп калган турбайбызбы аны? Чын эле, такай саякаттаганды аябай жакшы көрөт. Каякта эми ал? Балдар, келгиле, такайды таба калалы. Табыш үчүн дүрбү салыш керек. Колуңарды момундай кылсаңар оңой эле. Мына момундай, биздин дүрбүбүз ушундай. Балдар, дүрбү жасадыңарбы? Карагылачы ай, меники накта турнабай болуп калды. Балдар, эгер силер дүрбү жасай албай атсаңар, анда колуңарды эле чекеңерге такап койгула, монтип эле. Кана, даярсыңарбы? Келгиле, анда такайды издейли. Каякта жүрөт ал? Тигинекей, таптым. Такай көпөлөк кармап жүргөн турбайбы көрсө. Достор, силерге чоң рахмат такайды табышып бергениңерге. Жүргүлө, чакырып келели бияка. Такай! Такай! Ушинтсеңер, анан көпөлөк кармап атканымды көрбөй атасыңарбы? Такай, биз дегенчи асыл чоң эненикине баратабыз. Пирожки бышырыптыр, жеп кеткиле деп чакырып атат бизди. Барасыңарбы биз менен? Анда дароо эле ошентип айтпайсыңарбы? Барбай койчу элем. Жүрбөйсүңөрбү анда тезирээк, эмне турасыңар? Ой, такай, ой. Кеттик анда, балдар. Жалгыз чыксаң жол узун, жалгыз чыксаң жол узун, дос менен жол кыска. Достор барда кол узун, достор барда кол узун, дос жокто кол кыска. Аптабым бак эмне, жамгыр эмне, кар эмне, жаныңда достор бар кезде. Аптабым бак эмне, жамгыр эмне, кар эмне, жаныңда достор бар кезде. Азыр барып жейм, азыр барып жейм. Такай, эмне кошулган пирожкини жакшы көрөсүң? Ал эмне дегениң? Саман салынган пирожкиден да даамдуусу болчу беле? Күлкүмдү келтирип атасың, такай. Мага капуста кошулган пирожки аябай жагат. А мага баарынанчы картошка кошулган пирожки аябай жагат. Асыл чоң эне бизге аябай таттуу пирожкилерди берет. Угуп койдум баарын. Ай, бул Телбай бейбаш турбайбы? Буга эмне керек ыя? Силерден мурда чоң энеңерге жетип барып, пирожкинин баарын ашап салам. Эй, бул эмне деп атат? Ошентем эле. А силерге пирожки түгүл, пирожкинин жытын да калтырбайм. Ха-ха! Балдар, Телибай тентек Асыл чоң эненикине бизден мурда жеткен атат. Ана пирожкинин баарын жеп салат да. Бачым кууп жетиш керек аны. Кеттик анда тезирээк. Жол болсун, жолоочум. Сен кимсиң? Мен Шиштумшукмун. Сапарга чыксаңар, көрсөтөм жолду, эгер мени уксаңар. Чубалжытпай кыска айтчы атыңды. Багыттоочумун, каяка барышты айтып берем. Ырас болбодубу? Чоң энеңер кайда жашайт, айтчы. Көрдүңбү, мына бул эки жалгыз аяк жолду. Бирөө тар, бирөө кенен. Экөө тең чоң эненин үйүнө барып такалат. Түшүнүктүү. Кенен жолго түшөмүн. Бирок Актан менен Акылай да жетип келишет бир аздан кийин. Аларды адаштырып салыш керек. Ой, ой, бул эмне кылганың? Эми Актан менен Акылай кыйын болсо, билип алышсын каяка барышты. Ха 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 ха! Эки жол бар экен, кайсысына түшөбүз? Билбейм. Ой, бирөө кыңгылдап атабы? Карагылачы, багыттоочу экен. Ай, аябай баткак болгон турбайбы. Телибай тентек баткакка жыгып салыптыр да, бизди адаштырыш үчүн. Келгиле, багыттоочту тазалап, ордуна тургузуп коелу. Эх, рахмат силерге, балдар. Аябай баткак болбодумбу? Ии, биздин колубуз да баткак болгон турбайбы. Эмне кылабыз эми? Келгиле, колубузду жууйбуз. Колду жууш үчүн эмне кылыш керек эле? Ойлонойлу да. Бизге самын керек болуп жүрбөсүн. Туура айтасың, самын колду тазартат. Анан дагычы, колду жууганга кашык да керек, туура айтамбы? Жок, кашык менен тамак ичет да, колду жуучу эле. Колду жууш үчүн суу керектир. Туптуура, колду суу менен жууган жакшы. А колду жууп бүткөндөн кийин сүлгү менен арчыш керек. Ура! Колду жууганга эмне керек болсо, баары табылды. Рахмат, балдар, бизге жардамдашканыңар үчүн. Келгиле анда, колубузду жуйлу. Таранчылар баласын тарап сууга канатын, тазалыкка, тазалыкка умтулат. Жамгырга да киринип, жашыл көйнөк кийинип, жаратылыш, жаратылыш кулпунат. Ай-ай болсо кандай сонун, айтат баары азамат. Таза болсо бети колу, көңүлүң да тазарат, көңүлүң да тазарат. Мына, колубуз таптаза болуп калды. Карасаңар, мына. Азаматсыңар. Эми каяка барабыз? Телибай тентек далай жерге жетип калса керек. Мен силерге жардам берем. Телибай тентек узун жолго түшүп алды, а мен силерге кыска жолду көрсөтөм. Могул жол менен бара берсеңер, Телибай тентектен ашып кетесиңер. Рахмат, багыттооч. Жакшы кал. Болгула, бачым эми. Дагы баягыларбы? Буларды эптеп токтотуш керек. Мына ушуну көрмөксүңөр. Ха! Баары бир чоң энеңерге мен биринчи барып, пирожкисин бүт жеп коем. Эми эмне кылабыз? Телибай тентек дагы тоскоолдук кылайын деген турбайбы бизге? Ал эмнеси уя? Бейбаш десе. Келгиле, койлорду короосуна айдап барып таштайлы. Балдар, силер да бизге жардамдашкыла. Төрткүлө, төрткүлө, балдар. Эми муну да короого киргизгенге жардамдашкыла. Төрткүлө, төрткүлө. Киргиздик короого. Рахмат силерге, достор, силер аябай карылуу экенсиңер. Чуркай эле тура бербей. Такай, токтой тур, биз койлорду кармабадыкпы? Колубуз кайра кир болбодубу, мына. Дагы жууш керек да. Кантип жейбиз? Суу жок да бул жерде. Ырас эле, эми эмне кылабыз? Таптым, Чөгүндү чакыралы. Туура айтасың. Балдар, келгиле, кереметтүү сөздөрдү айталы. Мына момундай: Чөгүн, чөгүн, келе кал, колду жууп бере кал. Чөгүн, чөгүн, келе кал, колду жууп бери кал. Келгиле, чогуу чакыралы: Чөгүн, чөгүн, келе кал, колду жууп бере кал. Мен сыйкырдуу чөгүмүн, таптаза суу куюлган заматта кирди жоготом, суу менен чубурган. Жуй бер мени чубуртуп, жуйсуңбу алма жүзүмдү, кириңди коем арылтып, чайкап жүзүңдү. Саламатсыңбы, Чөгүн! Кандайсыңар, балдар? Чөгүн, бизге жардам берчи. Биз колубузду кир кылып алдык, суу таппай атабыз. Колубузга суу куюп бере аласыңбы? Куям. Тигине чогонун үйү көрүндү. Бейбаш Телебай тентек бизден мурда жеткен го. Мен жей турган пирожкини алышып атса керек, уяты жок. Тезирээк баралы, балдар. Токто, токто! Мен биринчи келдим, мага бергиле пирожкини. Жок, бул эсепке кирбейт. Азыр көрөм пирожкини кимиңерге бериш керек экенин. Кана, колуңарды көрсөткүлөчү. Эмне үчүн? Ким колун жууса, пирожкини ошого берем. Колун жуубаганга пирожки жок. Мынакей, биз жууганбыз. Самындап жууганбыз. Жакшы, кана, эми сен көрсөтчү. Ай, колуң аябай кир турбайбы. Экинчи айтпайм, менин да аябай пирожки жегим келип атат. Балдар, Телебай тентекти кечирелиби? Келгиле, буга колун жууганга жардам берели. Кана, бизге эмне керек эле? Самындасаң, колуң таптаза болот. Колуңду кантип суусуз жуйсуң? Суу да керек да. Сүлүгү менен болсо, колуңду арчыйсың. Мынакей, колум таптаза болуп калды. Кана, дасторконго карагыла. Аябай даамдуу болуптур. Мен да даамдуу пирожкини жакшы көрөм. Колуң таза болгон сонун турбайбы. Пирожкиңиз үчүн рахмат. Аш болсун, балдарым. Рахмат, чоң эне. Балдар, жактыбы силерге биздин окуяларыбыз? Силер бизге аябай чоң жардам бердиңер. Силерсиз биз эч нерсе кыла алмак эмеспиз. Келгиле, эртең да жолугушалы, анан саякатка чыгалы. Оюң жакшы экен, ай. Үйгө кайтаар маалыбыз келди. Эртең көрүшөбүз, балдар. Күн батты, жашын.